Достор, Садык байкеге ишенсеңиздер болот. 7 жылдык, андан канча жылдан бери машина айдайсыз? Машина айдоо стаж. Төрөлгөндөн бери эле. Бир төрөлгөндөн баштап эле машина айдайт, 12 жыл, 12 жылдан бери. 7 жылдан бери ошол Кыргызстан — Москва каттайт. Анан ага чейин Кыргызстан — Москвага ошол самолет айдап каттачу. Жакында 7 жылдан бери эле ушул машина менен каттап атат. Достор, ишенсеңиздер болот. Бул жактан же болбосо ал жактан берип жүргөн аманатыңыздарды өз убагында дак даана баардыгын кем кылбастан жеткирип берет. Достор, дагы бир айтып кое турчу нерсе: Садык байке өзү айтып жатат, ушул Москва жергесинде иштеп жаткан биздин мекендештер, эгерде кандайдыр бир буюм тайымдар болсо, ашыкча бул жакта жардамга муктаж адамдарга салып жиберсеңиздер, бекер алып келип, өз дарегине жеткирип берем деп турат. Биздин максат ушул, Кыргызстанда азыр эми кыш келип, кыш келейин деп калды. Ошого байланыштуу жылуу кийимдерди берип жиберсе болот. Ушу колунда жок, кыйынчылыкта жашаган бир туугандарыбызга бекер жеткизип беребиз. Достор, Кыргызстан — Москва каттайм дегендердин баардыгы Садык байкеге ишенип, бул жака номерлерди жазып коебуз, ошол жака чалсаңыздар, Садык байке өзү алат. Ал эми ичинде жети кишилик орун. Бул жака өзүңүздөр көргөндөй, машинанын ичи аябай кенен, ыңгайлуу, таза, тыкан экен. Бул жакта шашпай уктап, кыскасы, сиздер каалагандай жатып, дискотека кылып, ушул жакта той өткөрсөңүздөр да болот экен. Анан, достор, машинанын артында өзүңүздөр көргөндөй прицеп уланып турат. Бул прицепке жүктөрдү жүктөсөңүздөр болот. Кыргызстандын булуң бурчунан Москвага сала турган болсоңуздар же Москвадан Кыргызстанга сала турган жүктөрдүн баардыгы мына ушул жакта келет. Андыктан, достор, жүктөр болсо дагы Садык байкеге түздөн түз байланышып, кабарлашып, жүктөрдү салсаңыздар болот, достор. Салам алейкум, байке. Ошко да, байке, биз передача бермекпиз. Байке, Ошко качан кетесиз? Ошол мен алдыда да машиналар бар. Дагы машиналар барбы? Сизди могул жерден сурасам, могу балдарданчы, машинаны эң жакшы айдаган, эң красавчик байке сизди деди. Эң мындай эркек жүргөн, эркекче жүргөнчү. Эми мындайраак келсеңиз, өтө серьезный жумуш бул, байке. Чоң жумуштар менен иштешип көрдүңүз беле, чоң адамдар менен? Ошондой эле, байке, могул карта, бул жөнөкөй карта эмес да. Мунун ичинде өтө чоң сыр материал бар. Ушуну эми Ошко жеткизиш керек, байке. Муну издеп жүргөндөр дүйнөдө төрт адам бар азырчы. Ошонун бири Кыргызстанга өзбек болот да. Ошто ошого жеткизиш керек. Эми мындай, байке, бул маалыматты сиз билдиңиз, экөөбүздөн башка эч ким билбеши керек, байке, түшүндүңүз э? Муну аласыз сиз, машинанын бир эң мындай бек жеринен бекитесиз, аябай жакшы бекитип туруп. Бүгүн клиент албай эле азыр мен сизге азыр эмне, 10 000 берейин. 10 000, 10 000 жетеби? 10 000 берейин. Бияка баргандан кийин дагы 9000 доллар берет. Аны жеткенден кийин берет да. Мен балдарга чалып коем. Сосновкадан өткөндөн кийин гелик менен төрт автоматчан, сакалчан балдар тосуп алат сизди. Андан ары сизди сопровождение менен кетет да. Берки каракчы деген бар, ошондой лакап ат менен жүрөт да. Ал тиги немеде Жалал Абадтан чыгышы мүмкүн деп атат, бирок ал толук неме жок да, маалымат жок болуп атат биздечи. Ошо жол Жалал Абадка барганда 180 менен айдашыңыз керек болот, болушунча ылдый мененчи. Ошон үчүн могул жерде эң катуу айдаган, эң мыкты айдаган бирөө керек болуп атат. Ошон сизди чакырды да. Эми, байке, бул жерде неме. Жалал Абадтан кайра чейин 180 айдаш керек? Жалал Абадтан берки немеден түшөт эмеспи, Жалал Абад шаар жагыначы, ошол жактан түшкөндөн чыкканга чейинкисин 180 менен айдашыңыз керек да. ГАИ паи бирөө тоссо, эч ким тынк этпейт, байке. Сиздин төрт тарабыңызда тең гелик. Ичинде бүт оружие менен адамдар бар да. Эч коркпой, смело айдай бересиз, байке, токтобостон. И жолдон автоматтан атышы мүмкүн, ок чыгарып болушу мүмкүн, снайпер болушу мүмкүн, бирок ошондо сиз токтобой өтүп кетишиңиз керек да. Мына азыр ичке киргенде жеткизсе кандай болот? Кандай билгизбей? Азыр салганда мен чектемелер. Жок, бул жерден, Сосновкадан өтүш керек болот да, байке. Эң главный, өтөсө билгизбей. Ошон үчүн сизге тапшырып атабыз да, байке. Бул деген экөөбүздүн өмүрүбүздөн дагы баалуу болуп калышы мүмкүн да. Тияктан автоматчан балдар тосуп алат, бирок аларга бир дагы эч нерсе деп айтпаңыз. Мен тууралуу эч ким билбесин, байке. Мен өзүм мына 8 жыл түрмөдө отуруп, араң качып чыктым да кечээ жакындачы. И муну сизге тапшырып коеюн деп атам. Могу сырты могу неменин картага окшогону менен ичинде толтура маалымат бар, байке. Тияктан 10 000, а Токтогулдан токтойсуздар, бир жерден токтойсуздар. Ошол жерден 10 килограмм наша жүктөйт багажгачы. Багажды неме кылып, сиденьяларды жаткызып коюңуз. Эмне алтын алып кетти, башка нашаларды мен алып кетишет деп бартер берет. Алтын э? 3 кило, 4 кило алтын мен мага салат, ичине билгизбей. Бул жолу деле ошондой кылсаңыз болот да, байке. Келиңиз, нормальный сүйлөшөлү. Макул, 15 000 доллар кылып берейин, байке. Алып кетиңиз эми, ушуну сизге тапшыра албай экен. Эң мыкты неме деп сизди чакырып айтып атышат да. 15 000 доллар? 15 000 доллар бар. Мага 15 000? 15 000 доллар сизге нак беришет, эгерде сиз ошол жерден аман эсен өтүп кетсеңиз да Жалал Абадтанчы. Алар дагы аябай неме менен күтүп атышкан болуш керек, билбейм, айтып атышкан ар кандай маалыматтар келип атат да. Спутниктен карап турат сизди, кайсы жерден кетип атканыңызчы. Бул жактан сопровождение менен кетесиз, токтобой кетишиңиз керек да. Эң главныйчы, 180 менен айдашыңыз керек да бул жердечи. Надо будет 240ка, 340ка чыгып кетишиңиз керек, байке. Эч кандай жок. Бирок болушунча катуу айдашыңыз керек, байке. Эмне кылдык, байке? Азыр эмне, сразу сизге 10 000 доллар, 10 000 сом берейин, калган 9000 долларды тияктан берет. Сразу жөнөйсүз азыр, байке. Бизди аңдып жүргөндөр көп да азырчы. Экөөбүз да азыр ушул жерде турганыбызды көрүп кала турган болсо дагы иш жок. Мына жерден бүтүрөлү, байке, мына жерден элечи. Азыр чыкканда сопровождение кылышат. Сопровождение болот. Могул жака туруп аласызбы? Азыр мындай да, эми мен сизге сырымдын баарын айтып койдум. Эми сиз мени көрүп калдыңыз да, артка жол жок. Мисалы, азырчы мени көрбөдүңүз, байке, тааныбайсыз точно, байке. Менин атым Азирет болот, байке. Мен ошо тааныбайм, атыңа уккан жокмун. Точно, байке? Келиң, сүрөткө түшүп коелу анда, байке. Түшпөйм. Тамаша, байке, тамашалап коеюн. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге пайдалуу сунушубуз бар. Дал ушул сиздер көрүп жаткан тепкичтерди Уста Kg компаниясы жасайт. Өз ишин мыкты билген, колунан көрү төгүлгөн усталардын креативдүү көз карашы менен көз жоосун алган тепкичтерге буйрутма берсеңиздер болот. Бул компаниянын адистери кыргызчылык дегенди билбейт, сүйлөшүлгөн убакыттан кечиктирбей жасап беришет. Бир гана тепкичтер эмес, эшиктерди да мыкты жасайт. Миң уккандан бир көргөн демекчи, устаканабызга келип, жанынан көрүп, өзүңүз каалагандай кылып жасатсаңыз болот. Кардарлар үчүн биздин эшигибиз ар дайым ачык, итибиз байлануу. Баалары тууралуу жана башка суроолорду төмөндөгү номерлерге чалып билсеңиздер болот. Уста Kgнин тепкичтеринен негедир чыгып түшкүң эле келе берет. Ноокатпы биздики моундай, байке. Серьезный жумуштар менен иштешесиз, байке. Ооба. Биздики моундай серьезныйраак да, байке. Могул машина меники. Ооба. Могул жерде өтө баалуу маалымат бар, байке, могудачы. Сиз ушуну, байке, немеге чейин айдап барасыз? Ноокатка чейинчи. Могул машинаны сиз айдайсыз. Анан могуну алыңыз, моуну алсаңыз, байке. Билем. Биз өзү неме, машинабыз бар өзү. Жок, машинаны таштаңыз. Азыр могул жерден сизге 10 000 доллар санап берем. 10 000 долларды аласыз, бул сиздин акыңыз болот. Түшүндүңүз да, байке? Жок. Just a young gun with the quick Азыр шефтер чалып калды. Ошондой кылалы, байке. Биз шофер адамдарыбыз бар биздин. Жок, ал жакты таштаңыз, байке. 10 000 доллар тияка жеткенден кийин 20 000 доллар сиздин колуңузга карматат, байке. Биз андай иш кыла албайбыз. Эй, байке. Биз андай иш кыла албайбыз. Биз өз машинабыз бар, өз машинабыз, адамдарыбыз бар. Могу катарда тургандар кимдер? Каяка кетишет тиги аркылар? Баардык шахтерликтер бар. Кызыл Кыя ноокат баардыгы. Анда мындай кылыңыз, байке, сизге азыр 10 000 доллар берейин. Мен Аз болуп атабы же? Жок. 20 000 доллар берейин, байке. Мен мындай ишти кыла албайм. Просто могу машинанын артында наркотик бар да, ошону жеткизиш керек болот, байке. Сосновкадан өткөндөн кийин сизди автоматчан балдар тосуп алат. Жок. Алар деле өзүбүздүн балдар да, коркпой эле коюңуз, алар атпайт. Жок, мен мындай иш кыла албайм. Байке, 50 000 долларга чейин бере алабыз. Ой, мен мындай Анда токтоңуз, байке. Бул тамаша болчу, байке. Алло, неме кылабыз, байке? Бул тамаша, байке. Бери жака келиңиз, берип келиңиз. Тет жактан сизди камера тартып атат. Бул розыгрыш болчу, жана капкан шоу. Колуңузду берип коюңуз, коркпой эле коюңуз, байке. Тет жакта камера тартат. Эми, байке, сиз тет жактарга барып, таксист байкелерге айтпаңыз. Мейли. Э? Айтпаңыз, эркекче айтпайсыз. Бирөөнү чакырып коюңуз мен жакачы, бирөөнү чакырып коюңуз, передача бар экен депчи, ким алат деп. Оштун немесине барасыз, ХБКга барасыз. Азыр адрести, тияктан Сосновкадан өткөндөн кийин автоматчан төрт жигит тосуп алат сизди. Сиз бул жерден неме албай эле коюңуз, клиент албай эле коюңуз. Тияка жеткенден кийин 5000 доллар беришет колуңузга, нактай карматышат. Ошко жеткенден кийинчи төрт жигит сизди сопровождение менен кетишет бул жактан, төрт гелик менен. Ортодо сиз кетесиз, сизди спутниктен карап турушат, байке. Түш, машинага отуруп алып сүйлөшө эле атабыз. Бул серьезный иш экен булчу. Бул серьезный иш, байке. Мага эмне салынат өзү? Сизге моуну эле алып кетесиз, байке, болгону могу. И Токтогулга жеткенден кийин 4 килограмм наша салат болду. Мага? Ооба. Байке, ал бүт баары кепилдик менен, байке. 100 кепилдик болсо болот, ошол экен да. Байке, азыр Мен тем более мен неме дейт, органда иштеген, мага болбойт да. Э? Мага такыр болбойт. Байке, анда 10 000 кылып берели, 10 000 доллар. Жок, мага 100 000 доллар болбойт, такыр болбойт. Хотя моуну алып кетпейсиз, байке. Жок, бул болбогон иш экен. Жок, мен картамды жөнүн алып неметет элем, бул такыр болбойт мага. Жок, болбойт. Мен тем более мен зеленый Машинаны жакшы айдайт деди, байке, сиздичи. Жок, айдайт сөз жок, айдагандачы мен аны, мен ошону билип туруп кантип салам мен, өзүң элесиң. Жок, неме да, байке, бул жердечи акчаны жакшы төлөп берет да. Эгерде эгерде жанагы жолдогу атышуудан жакшы өтүп кетсеңер, буюрса. Жок. Байке, тамаша, тамашалап коеюн. Эртеңде камера тартып атат сизди, розыгрыш болчу, байке. Эртең машинанын ичинде камера тартып атат. Тамаша болчу, байке. Красавчик, байке. Ассалам алейкум, байке. Мен иш менен келдим эле. Сиз азыр немеге барасыз да, Сокулукка кетесиз да? Атыңыз ким? Абыл. Абыл байке, неме болуп атат, серьезный иштер менен, байке. Бул жактан сурасам, сизди бул жакта маршрутканы өтө жакшы айдаган адам деп айтышты да. Анан эми мындай, экөөбүз серьезный бир иш кылалы. Эмне иш? Бул жактан Сокулукка барасызбы сиз? Сокулук, Бишкек. Сокулук, Бишкек. Сокулуктун кайсы жерине барасыз? Центрине, фабрикага чейин барабыз. Фабрика. Могул жерде передача бар, байке. Сиз азыр очередь күтүп атасызбы? Ооба, мен кеч кетем. Моуну өчүрө турсаңыз, өтө серьезный жумушта булчу. 1,5 сааттан кийин кетем. 1,5 саат, 1,5 саат күтпөй эле коюңуз. Моунун ичинде өтө чоң маалымат бар, байке, өтө ценный, өтө кымбат. Бул Кыргызстандын тагдырын өзгөртө турчу маалымат да мунун ичиндечи. Кармаңыз ушуну. Муну карточкага окшотуп жасатканбыз атайычы. Эми, байке, азыр сизге колуңузга могу 10 000ди берейин, моуну Эмнеге? кармаңыз. Сиз азыр адам падам албай эле чыгасыз, түз эле санап алыңыз. Түз эле чыгасыз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10 000. 10. А, 10. Ал жагын деле ала бериңиз. Кой. Ала бериңиз, ала бериңиз. Кереги жок. Ала бериңиз, байке. Лишний деньги зачем? 10 000 кой. Эми, байке, сизге түшүндүрүп айтайын. Эки, төрт, беш. Эми мындай кылабыз: сиз азыр моундан чыкканда Кызыл Аскерден автоматчан балдар чыгат маршруткага. Жети бала чыгат. Алар багажды ачасыз, туруп салышат. Ошол жактанчы төрт туруп салабыз могул жакачы. Анан? Ошону жеткизебиз тиги немеге, Сокулукка. Кайра жеткизем? Аларды балдар айтат өздөрүчү. Балдар автоматчан, оружиечан болушат баардыгы, сиз коркпой эле Эмне коюңуз. болгон балдар? Өзүң кимсиң, өзүң? Мен өзүм, байке, атымды айтпай эле коеюн сизге. Ой, болбойт мындай анан. Жок, бул серьезный жумуш, байке. Эң башкысы могул, ал туруп эч нерсе эмес, байке. Могул туруп, могуну сөз жоготпой жеткизишиңиз керек, байке. Бул экөөбүздүн ортобузда калсын, байке. Атың ким дедиңиз? Абыл. Абыл байке, сиздин сүрөтүңүздү тартып, азыр тияка жиберип коеюн и номериңизди бериңиз мага. Тияка баргандан кийин сизге 15 000 доллар беришет. Эмнеге? И могуну жеткиргениңиз үчүн, байке. Тиги неме жактан биздин душмандар да күтүп атышы мүмкүн деп атышат анычы. А эгер ошондой болуп кала турган болсо, атышуу матышуу да болуп кетиши мүмкүн да. Каерден, Сокулуктанбы? Ошого жетпей, билбейм, азыр айта албай атабыз да анычы. Ошон үчүн, байке, сиз маршрутканы катуу айдашыңыз керек болгону и моуну жеткизишиңиз керек эмнеси болсо дагы. Очень серьезно го. Мага бир тыйын кереги жок. Если надо будет, я отвезу, ни копейки не буду брать. Байке, сизге ишенип атабыз, байке. Я ишенип, түшүнүп атам. Мен ким экенин билбейм да, эмне экенин билбейм. Вот ошо. Вдруг Сиз билбеген үчүн сизге 15 000 доллар төлөп берип Вдруг атпайбызбы. меня, блин, запрессуют как соучастника, блин. Жок, андай проблемаларды чечебиз, байке. Жаш бала эмесмин мен, 60ка чыктым, 61ге кеттим, жети неберем бар, блин. Ошон үчүн, байке. Тигиндей мындай, мен сени билбесем, ким экенин, эмне, кандай служба или че, блин? Мен өзүм бул секретный агент деп коет биздики, өзүбүз да ушундай агент болуп бөлүнөбүз да. Ошон үчүн бул жактан сурадым мен сиздерденчи, кесиптештериңизден сурасам, сизди көп жылдан бери маршрутка айдайт деди. Ооба. Сокулук менен Бишкектин жолун тиги Коен жатагына чейин билет деди. Аябай маршрутканы мыкты айдаган киши деп сизге жөнөткөндөн сизге келип ушул Турупту сунушту. Каяка салат? Мен багажым кичине. Турупту могул жака эле салат, бирөөсүн ошол жака салат. Бүт баштары алынган турупту аларчы. А серьезный эме го, блин, это очень серьезно, жигит. Это же, блин, не шутки же, блин. Зачем, байке? Копейка үчүн иштебей, мындай жалаң доллар менен иштейли, байке. Жок, это, блин, очень серьезно, я 20 000 доллар кылып берели. Жок. Байке. Кереги жок мага акчасын, не хочу. 20 000 эмес, 20 миллион барса да, не хочу. Байке, эми артка жол жок, байке. Менин сырымы сиз билип калдыңыз, байке. Жок, эми зачем я куда то лезу, блин, без ничего да? Мне лишние деньги не нужны. Лишние деньги — это лишние проблемы, туура? Если что, отвезти, привезти — разговор нет. А момундай ичке, блин, как я пойду, интересно? Байке, жардам кылып коюңуз. Эми биздин жардамыбыз тиет эртең болбосо бүрсүгүн, байке. Биз өтө серьезный адамдарданбыз. Монун ичиндеги маалымат, байке, Кыргызстандын тагдырын чечип Муну кое турчу кимге бериш маалымат. керек экен? Муну балдар өздөрү жеткирет тияка. Сиз болгону Кызыл Аскерге барганда тиги балдарды саласыз, алар оружиечан болот, автоматчан. Сиздин алдыңызга да, колуңузга да эки пистолет берет. А зачем? Мага кереги жок андайдын. Жок. Пистолеттерди, байке, сизге калтырып эле коелу анда. А, жок, не, жигит, это очень серьезно. Моуну ала бериңиз анда, байке. Моуну Зачем? сизге тапшырдым, мен кеттим, байке. Камай. Сизге сиздин сүрөтүңүздү тартып алайын эми. Зачем? Эмнеге мындай кылып атасың? Эми эмне кылам, эмне кыл дейсиң, байке, мен да шеф. Башкасын эле алгыла, мен билем. Хорошо, анда бул жакта ким бар азыр, мисалы, сизден башка? Просто это очень серьезно, сурат. Серьезно, бирок серьезно. Жөндөн жөн эле келип туруп, вот так тебе деньги дают, это не просто так деньги дают, туура? Туура да, байке. Очень серьезно. Я просто, мен жети неберем бар, 60тан аштым. Анда сиз менен иштешкенге болбойт экен, байке, э? Я никак. Бул жерде ким менен иштешсе болот ушул жерде, ушундай иштерге көбүрөөк жакыныраак деген? Билбейт экенмин. Беш, алты, жети, сегиз, 10, 11. Байке, 15 000 доллар бермек, байке, бирок кааласаңыз 20 000. Мен потом. Жөндөн жөн эле менен акча келбейт да, туурабы? Жөндөн жөн келбейт да, байке. Сиз ал жерде мына карабайсызбы, сиз өзүңүздүн өмүрүңүздү тобокел кылып алып кетип атпайсызбы? А бул туруп жөнөкөй туруп эмес, байке. Бул могу сизге окшогон, мага окшогон эле адамдардын турубу да. И алардын баштары алынган, баштарын экинчи машина менен жеткизебиз. Түшүнүп атам аны, блин, очень серьезно, нет. Болбойбу, байке, э? Я ж, блин, я бирөөнүн лишний копейкин албайм да. Туура, байке, эң туура кыласыз, байке, анда. Лишний бирөөнүн тыйынын албайм. Тыйынын лишний калса, берип коем бир сом болсо мен. Атыңыз? Абыл. Абыл байке. Бул тамаша болчу, байке. Розыгрыш болчу. Не, не, не. Тетигинен камера тартып атат, көрдүңүзбү? Игилик, байке. Андай иштерге окшош. Красавчик, байке. Ушундай сиздей адамдар көп болуш керек, байке. Нет, ооба да. Туура кыласыз, байке. Хоть, блин, 20 миллион берсе дагы. Азыр могул жерде могу байке да такси кылабы? Бул Ошко каттаган эмелер окшойт. Ошко каттайбы, э? Ушуну тамашалайын, байке. Ооба. Ийгилик, байке. Ооба. Таза жашасаң, таза жүрөсүң да. Мейлиңиз. Урматтуу Москва шаарында эмгектенген туугандар, эгер сизде тишке байланыштуу көйгөйүңүз болсо, көп жылдык тажрыйбасы бар эң мыкты тиш дарыгерлердин бири Маратка кайрылыңыздар. Анткени тиш ооруларынын баардык түрүн дарылайт жана алтын, күмүш, имплант, керамика, жез, темир, жыгач, кыскасы, сиз каалаган тишти сапаттуу салып берет. Ошондой эле дем алыш күндөрү тиш алуу акысыз. Уктуңуздарбы? Дем алыш күндөрү тиш алуу акысыз. Башка суроолорго жоопту төмөндөгү дарекке же болбосо номерлерге чалып билсеңиздер болот. Берейин дедим эле, байке, келсеңиз, берели. Атыңыз ким? Аман. Аман. Аман байке, серьезный жумуштар менен иштеп жүргөнсүз да? Эмне кылыш керек, айта бериңиз. Эмне иш кылып жүргөнсүз, байке? Жок, айта бериңиз, эме, такси кылып атабыз да. Могу машинаны көрдүңүзбү? Ооба. Ушул машина меники. Сиздин милдетиңиз, байке, мону бирерикке туруп алыңызчы, тигилер көрүп калбасын. Бизди аңдып жүргөн адамдар көп да. Просточу, могул жакта 78 миллион доллар бар. Ушуну алыңыз, сиз карточканы колго алыңыз. Эми, байке, машинанын ачкычын берем. Азыр могул жактан 10 000 доллар санап берейин. Сиз бул жактан ноокатка жеткизишиңиз керек машина менен. Машина главный эмес, машинаны сиз өзүңүзгө деле ала берсеңиз болот. Главный могул жетиш керек, аман эсен жетиш керек. Сосновкадан өткөндөн кийин, Төбө-Ашыдан аша бериште, жанагы туннелден өткөндөн кийин неме бар, төрт гелик турат сизди күтүпчү, Гелендвагенчи. Ал жактан автоматчан балдар чыгат, алардан коркпой эле коюңуз. Бирөө, экөө алдыңызда, экөө артыңызда сопровождение менен барасыз. Андан арычы, сиз главный моуну айдап өтүшүңүз керек. Могу кайсы жерден экенин билбейбиз, бирок спутниктен сизди карап турат. Бул жактан сүрөтүңүздү тартып, бул жактан телефон номериңизди алып калайын, байке. Өзүңүз карап көрсө, мындай серьезный эле адамдай көрүнөсүз да магачы. Жок, мен азыр түшүнбөдүм да анда. Машинаны алып барып бериш керекпи азыр ушуну? Машина главный эмес, машинаны сиз алып Моуну кала алып барып бересиз. бериш керек. Моунда иштин баары моуда. Дүйнөдө изделип аткан төрт маалымат ушуда жайгашкан да. И 78 миллион доллар бар мунун ичинде. Моуну азыр эч кимге көрсөтпөңүз. Муну азыр бизди издеп жүргөн адамдар көп да. Чөнтөккө салып коюңуз. Бул Салыңыз, салыңыз, чөнтөккө салыңыз. Эми могул 10 миңди азыр алып туруңуз. Тияка баргандан кийин да 20 000 доллар колуңузга санап берет. И Токтогулга жеткенде азыр монун артында труп бар, башы алынган өлүк бар, бир кыздын өлүгү бар да. Ошондой кылалы, байке. Сиз ушуну айдап кетесиз азырчы. Азыр могул жерде көп турсак дагы, азыр биздин душмандар аңдып жүрөт постоянночу. Сиздин рожаңыз сүрөткө тартып алышы мүмкүн дагы, проблема болуп калышы мүмкүн да. Могул 10 миңди алып туруңуз, бенза куясыз азырчы, байке. Чөнтөккө салыңыз, байке. Жок, койгула. Әзилдешип атасыңар, эмне кылып атасыңар? Алыңыз, байке, серьезный жумуш, байке. Жок. Туруп бар деп атпайсыңарбы, мен Сосновкадан эмес, шаардын ичинен чыкпайсың. Эй, байке, биз милиция силиция баары менен сүйлөшүп коебуз, байке. Эч ким тоспойт сизди. Болгону душмандар чыгышы мүмкүн да биздин, сиздин алдыңызданчы. Өзүңөр айдай бергин эле анда машинаны. Биздин өмүр кымбат болуп атпайбы, байке? А меникичи? А сизге акча төлөп берип атпайбызбы, байке? Жок. 50 000 доллар жетеби, байке? Канча берсек болот? Жок, эмес. Мына жерден эми азыр экөөбүздүкү кеч болду да. Элдин баары экөөбүздү көрүп калды. И тиякта сизди азыр камера көрүп турат, шефтер көрүп турат сиздичи. Рожаңыз да таанып калды. Атыңыз ким? Аманбай. Фамилияңыз кандай? Сегизбай улан. Сегизбай уулу Аман, э? Жүрүңүз анда, биз менен жүрсөңүз. Машинанын арт жагынан өтөлү. Могу сакалчаң байкени көрдүңүзбү? Азыр сизди неме берет, пистолет берет. Сиз ошондон ары кетишиңиз керек өзүңүзчү. Бир аздан кийин келет азыр. Кандай? Пистолет берет сизге дейм, байке. Түшүнүп атасызбы, байке, сиз мени? Түшүнүп атам. Жүрүңүз. Эмнеге берет? Номерин алып койгонбуз, байке. Иә, покс атып калсаңызчы, өзү эле атышып калсаңыз. Пистолет атканын билесиз да. Тиякта камера, машинанын ичинде камера тартып атат. Биз тамашалап койдук, байке, ийгилик. Токтогулга жеткенде эки труп салат, баштары алынган өлүк кишилерди салат да сизгечи. Ошолорду салып, анан тиги Жалал Абадка жетейин деп калганда неме беришет сизге, артыңызга 2 килограмм гашиш жүктөйт. Ошону жүктөгөн боюнча бир да токтобой айдап кетишиңиз керек сиз. Груз ким басып берет мага? Груз весин? Эмненин груз весин? Ал жактан бүт баардыгын даярдап койгонбуз, байке. Сиз болгону аласыз. Тияка баргандан кийин, Лейлекке жеткенден кийин сизге 10 000 доллар санап беришет, байке. Байке, азыр артка жол жок, байке. Мен сизди сүрөткө тартып туруп тияка жиберип, и так тиякта камера тартып атат, байке, сиздичи. Шефтер көрүп отурушат да. Мен албайм да мындай жол. Бирок бул сырды сизге айтып койдум менчи, байке. Барып турасыңарбы, э? Сүйлөшүп алайын, э, бул байке менен. Мен мен албайм. Атасың да эле. Жок, мен сүйлөбөйм дагы негизи, элбетте мага өзүң ойло да эме. Мындай жок сөзүнө. Эң оңой да, байке, бул оңой эле нерсе айтып атабыз да. Эми опасный эмне? Тияктан душмандар чыкканда атышып кетишиңер мүмкүн. Силерге деле автомат берет, сизге деле, байке. Автомат атканды билесиз да, байке? Менен өзүнө өлүп кетип. Э, өлбөйсүз, байке. Тигилер коргойт, байке. Башыма кое берсе чыгат. Башыма кое, башыңызга атпайт, байке. Мен анан өлүп калам. Ким жакшы атышат бул жерде? Ошо жакшы атышкан бирөө керек да. Атышат билбейсиң, бизде согушка уруксат эмес. Четте кудайды. Атышкан бирөө керек болуп аткан да, байке. Биз ала жөнүндө эле башка эле машина таап айдаш керек. Мына спринтерлер кыйнабай. Була бүт водительдер туурусун ачык. Хозяин. Байке, сразу 10 000 долларды сразу санап берет элек да, байке, сизгечи. Берген эмес. Зачем бул жерде? Эгерде бул жолкусун жакшы жеткизсеңиз, сизге кийинкилерин да көбүрөөк акча сунуштайбыз да. Атасы нерсе. Кийинкилерден только наша ташып каласыз. Жок, наша эмес бул, теги да сиз. Наша чегип эле жүрөт окшойсуз го, байке. Мен сизди сүрөткө тартып алайын ушул жерден анда. Бир сүрөткө түшүп коелу андан көрө, э? Мени эмнеге сүрөткө түшүрөсүң сен? Эгерде кокус ушул маалымат башка бирөөлөрдөн угуп кала турган болсоң, же сизди өлтүрөт, же мени өлтүрүшү мүмкүн да. Кая? Кел, байке. Мен түшкөнмүн. Жакшынакай карап коюңуз. Түшкөнүмө канча берем? Иә. Түшкөнүмө канча берем? Түшкөнүңүзгө 10 000 берем. Меңиз. Ме, байке. Могу тартып атат сизди. Эмне, алып кетелиби? Жок, мен коркуп. Жерден карап туруп, анан бияка баскан. Биз передача деп сага жүгүрүп келдик, биз эле жүктүп салабыз. Передача эмес болчу, байке. Мейлиңиз анда, э? Эч кимге айтпаңыз. Э, жок. Точно айтпайсыз. Точно. Эркек. Нан урсун деңиз. Нан урсун, кудай урсун экен. Точно. Эркек.